Бишкекте балет искусствосунун чыгаан чебери, мамлекеттик жана коомдук ишмер, маркум Чолпонбек Базарбаевди эскерүү кечеси өттү. Программада солисттер номер аткарып, дүйнөлүк классиканын үлгүлөрү, ошондой эле заманбап хореографиялык көрсөтүүлөр коюлду. Базарбаев 90-жылдары маданият чөйрөсүндө маанилүү кызматтарды аркалап, театрды сактап калуу менен кыргыз маданиятында олуттуу из калтырган. Ал улуттук балет театрынын мыкты үлгүсү болуп таанылган. 20 жылдан ашык классикалык балеттерде 30дан ашуун башкы партияларды аткарган. Анын ичинде атактуу «Ак куу көлү», «Жизель», «Чолпон» балеттери да бар. Өлкөдө балет болсо, значит, ошол эки бийлик бул светтик бийлик депчи. Биздин балетибиздин деңгээли абдан бийик. Биз мынакей Орто Азияда, Казакстанда алдыга чыккан эме өлкөбүз. Ошон үчүн бүгүнкү күндө мынакей балеттин күйөрмандары келип, баары тең биригип отурушат.